15 жаш болот, тайкем болот. Бир жагынан жолдошум болчу, анан азыр ошо эшигиңди ачпасаң, баягы эметип сүйрөп чыгып деле көлгө барып тунчуктурабыз дегендер да көп болот. Мен көргөн жашоону буларга деле калагым деле келбейт чынын айткандачы. Анан кайсы убакта келип мени асып кетет, өлтүрүп кетет деген да ойлор келет экен. Жашоо өз агымы менен агып баратат. Бир адам кубанычы койнуна батпай, маңдайы жарыла сүйүнсө, дагы бири мына ушундай төрт тубалдын ичинде балдарынын курсагын ойлоп, аларга эмне тамак берсем деп сооротуу менен убара. Бияқты карагыла, бияқты. Бул жолу биз өзүмдөн 15 жаш улуу тайкеме турмушка чыккам. Бирок жолдошум 4 баланы бага албай таштап кеткен деген 30 жаштагы келиндин башынан өткөн тагдырын баяндайбыз. Биз алгач анын караңгы, муздак үйүнүн шарты менен тааныштык. Карманыбыз кеде үйдүн эшик терезесин каккылап коркуткандар болорун айтты. Ошо анан бияка плитка, ошо бул плиткада аябай көп жеткен светти чанан. Светимде 3,5 миң чыгып келди. Анан кантип төлөшү да билбейм. Анан ошо плиткага эле ошо тамагымды, чайымды тифайлга, ошо анан болгон наным мына муул эле. Ушул эле анан ошо кечинде ошо эмне берем деп ошо балдардын эмесин ойлоп эле ошо болгон сумайым да мына муул эле калды. Балдарыңыз бир нерсе алып бер деп жейм деп. Жейм дейт, ооба, анан ошо чайым дагы жок калыптыр, ошо чай дагы ичебиз дегенден ошо чай да жок, ошо суу менен эле нан эле берип аткам ошо азырчы. Азыр ошо суу нанга эле отуруп калдык ошо. Буяк ошо жатаканабыз бияк. Ошол бияка балдарым менен жатам, ошо болгон төшөнчүм ушул мынакей. Андай деле менин деле төшөгүм деле жок ошо мынакей биякта жатаканабыз. Ошо анан биякта болсо мындай эмелер сайылып жылыткычым бар, ошо бала үшүп калбасын деп ошо жана айттым го 3 айлык кызым ошо үшүп калбасын деп ошо сайып коем, ошо күнү түнү менен ошо сайылып турат ошо. Биякта 4 балам менен жатам ошол. Анан ошо өткөндө ошо тактайчасы да ошо сынып кетип мына мындай кылып ошо бияктан бир балага жазаттым да. Ортосунан сынып кетти, анан ортосунан мындай таш коюп койдум да, ушу эметип түшүп калбасын депчи балдарым. Бияктан ошо мынакей мындай да. Азыр биягы мындай салафан эметип койгом, баары бир ошентсе деле шамал үйлөп турат да мындай. Мындай бияга ачык, бияга кол салганга деле эмет. Баягы кандай десем, кол бата тургандай эле тешик да биягычы. Анан биякты мындай бир соксо эле кирип кетет да адамчы. Ошол анан коркутуулар болот, анан азыр ошо эшигиңди ачпасаң ошол эме кылып баягы клёнкаңбы, бул жакта терезе деле жок турбайбы, азыр ошол жактан кирип деле сени баягы эметип сүйрөп чыгып деле көлгө барып тунчуктурабыз дегендер да көп болот. Анан баягы кудайым сактайбы же сактап атабы билбейм, ошо балдарымдын эмеси менен ушул жакта отурам, ошо баягы качан кирип келет, качан эмне болот деп баягы коркунучта отурам ошол. Ушундай эмеде жашайм. Бияктагы алкаштар ошол келип такылдатышат, күнүбү түнүбү келип ошо эшигиңди ач, ачпасаң ушул жактан киребиз, азыр биз запросто эле кирип кетебиз деп ушинтип коркутушат. Анан кандай билбей деле калдым чынын айтканда, ошо кайсы убакта кирип келет, эмне кылып ийет деп баягы балдарымды корголоп отурам ушул үйдө. Ошо анан суубуз дагы аябай алыс, сууну ошо рактан алабыз, ошо бир 2-3 километр болот ошолон ташып. Ошо бул улуу кызымды каратып коем, ошо 5 жаштагы улуу кызым, ошо балдарымды каратып коюп. Анан биякта ошо плитка жылыткычтарым бар, анан ошо күйүп калабы, кулатып ийеби деп ошондон сактанып ошо 2 чака, ошо 3 күнгө жетет. Андан ары Курманбек кызы менен жакындан таанышып, жолдошу менен кандайча эки ажырым жолго түшкөнүн сурадык. Ал күйөөм кыйынчылыкка туруштук бере албай бизден кетип калды деп сөзүн улады. Ушундай төрт балам бар. Эң кичүүсү
3 aylık, ondan keyin 1 jarım yaşta, anan 3 yaşta, anan ulusu 5 yaşta. Bişkek'e gelgenime bir 6 aydın yüzü olup kaldı. Sentyabr ayında gelgen bu jaga. Ошондон бери ушул квартирадамын. Ошо айына 2000'den төлөйм. Ушундан кышкысын тигине тийип плитканы саям, жылуу болгондо кайра өчүрүп коюп ушундай. Жашообуз ушун менен. Ошо балдар менен эле отурам ошо үйдө эле. Ишерде буга чейин ошо эң кенже кызымды төрөгөнгө жакын алма сатып реализатор болуп иштедим. Анан эми ал токтогондон кийин ошо балдар менен төрөп калдым, анан үйдө отуруп калдым ошо. Азыр ошо иштейин десем, балдар менен чыга албайм эч жака деле. Караган деле, эме деле жок, киши жок. Жолдошум ошо мындан мен ошол кенже кызымды төрөгөндө ошо жашоо эме болуп баягы кыйынчылыктар болот экен. Продуктуу жагынан ар кандай эмелер ошо кыйынчылыкты эмете албай ошо. Ай кандай десем, мага деле айткан жок, чындап айткандачы эмне болуп кеткенин деле, эмне себеп менен кеткенин деле чындап ачып деле айткан жок. Анан эстегенде ошо биз как раз чай ичип атканбыз, мен балдарга чай берип атканмын, анан бир жумуш таап келейин деп кеткен, анан түштөн кийин эле ошо настроениясы жок эле келди, анан кайка барып келин десем ошо жумуш жок, мен ошо кетип атам, ошо балдар чакырып атат көлдө. Көлдө балдар чакырып атат деп эме кылды анан. Ошо менен эле эме кылбай эле анан каякка барасың деп деле сураган жокмун. Андан кийин ошо бир эки жолу чалдан ошо ойдон дайынсыз болду, ошо ойдон кабар ала алган жокмун. Ошо 3-4 ай болуп калды да кеткенинечи. Экөөбүз да ортодон кичине эмете кеттик, кыжыңдаша кеткенбиз, анан ошону да көтөрө албай, анан балдардын да эмеси эмете албай ошондон кетти. Ошо ойдон эле эметкен жок, каттаган жок, бир эки жолу чалып балдарын сурады. Ошо ойдон эле анан эме кылып балдар менен сүйлөшөсүңбү десем, ошо азыр колум бошобой атат, жумуштамын, тияктамын, бияктамын деп коет ошо болгону. Анан ошо кайненем менен сүйлөшсөм, ошо кайненем айтат, ошо бир жумушка кирем дегендей кылып аткан, анан мен деле ошо көптөн бери көп деле сүйлөшө элекмин деп ошентип айтты да, анан ошо ойдон кабары деле жок. 2015 турмуш курганбыз экөөбүз, 2015 жылы турмуш курганбыз. Анан 2016 жашадык, анан 2017 бул уулу кызым төрөлдү. Менден өзү 15 жаш улуу. 15 жаш улуу тайкем болот. Бир жагынан жолдошум болчу, анан экөөбүз ошо баягы эмеден жашоодон эме болуп кыйынчылыктар болуп, анан экөөбүз ошо пикир келишпестиктен ошо кетип калды. Ошо 4 балабыз бар ортодо. Мындай сөздүн ачыгы келгенде, биринчи аял менен сүйлөшүп жүргөнүн мындай телефондон укчумун. Андай деле эме кылып, мындай ал аялы өзү чалчу, ошо кел жашайлык, кайра жашоо куралык, эми балдар ортодо тургандан кийин деп укчумун ал эмесин, аялын сүйлөшүп атканынчы. Анан эми баягы аял болгондон кийин, эме болгондон кийин, баягы биз баарыбыз эле назик келеткенбиз да аял затычы, анан мен деле ошого туруштук бере албайм, мен кээде ызылдайчумун, анда жашасаң ошо менен жаша, же мен менен жаша деп айтчумун да кача. Анан эми ооба, сен менен эле жашайм да, мен кайда бармай элем, 4 баламды таштап деп ошенткен да. Анан билбейм, балким ошол аялы балким чакырып, мен сени жыргатам, мен сени байытам деп балким ошого басып кеткендир. Анан азыр чалып эме кылсам, ошо номери өчүк да, өчүк. Ошо канчадан бери чалып эле атам. Анан жок дегенде балдарыңа кичине акча которбойсуңбу десем, ошо чалсам өчүк. Анан ошо эме кылып эле ошо билсемби деп ошо кайненеме чалсам да, ошо мен да эчтеке билбейм, болду мага чалба деп койду ошо. Балдарымды карап күлүп, аларга көрсөтпөй ыйлап жашоо өтүп жатат. Мен көргөн турмушту балдарым көрбөсүн, дейт каарманыбыз. Мастар көп да бул жактачы. Дордойдун чети болгондон кийин баягы толтура эле да, анан баягы эме кылам, бирок эми баягыда ошо бир жолу анан ошо мастар келип, анан такылдатып, анан эмне болду деп ошо эме кылсам, ошо эшигиңди ач, сүйлөшөлү, отуралы деди. Анан эмнеге ачат элем мен, биякта ошо балдар бар, азыр балдар уктап атат, тынчын алып атасыңар балдардын.
балдарым уктап атат деп ошо эме кылсам, азыр жол болсо эме кылсаң, тиги эсли ачпасаң, эме кылбасаң биз азыр зордукту менен ачып сен кол эме баягы колдонуп кетебиз деп коркуткан эмелер болгон, учурлар болгон. Анан анчтан баягы өзү дагы баягы токойлуу жер болгондон кийин коркот экенсиң, аял заты болгондон кийин анан эми билбейм эми кандай болот жашоо мындан кийин. Могу балдардын эле эмелерин ойлойм да, тагдырын ойлойм, кандай болот кийинки. Баягы мен көргөн жашоону буларга деле каалагым деле келбейт чынын айткандачы. Анан балдарым деле чоңоюп келатат, мына улуусу бешке кетти, биринчи класс окуйт эми бир жылдан кийинчи. Анан кээде күндүзү деле келип деле такылдатышат, эмне качпайсыңбы депчи. Анан ойлоп калам, эмне булар менен эмне үмүт өтүп атышат депчи. Анан кээде ачкандан деле корком, анан магазинге баргандан деле корком чын ачыгын айткандачы. Анан балдарды кээде уктатып коюп акырын басып барып келгенге туура келет. Анан бул кызымды каратып коем, карап тур эми 5 мүнөт деп барып анан алчумду алып алып келем да. Мындан ары жашоом кандай болот, кайсы убакта келип мени асып кетет, өлтүрүп кетет деген да ойлор келет экен. Эми булар азыр кичинекей билбейт, анан эми ушуларга билгизбейин деп буларга күлсөм аркамдан ыйлап дегендейчи. Эми баягы жашоого баарыбир эме кылат экенсиң да, баягы үмүт үзбөйт экенсиң да, баары үмүттөнүп жашайт экенсиң да. Бирде болбосо бирде болуп калат. Эми кудайым бар, кудайым бизди калтырбаса керек деп эме кыласың баарыбир. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышса болот.